Кутман күн! Мен воскресенье күнү ар дайым уборка кылам. Мынакей, Фаберликтин тряпочкасы. Бул жери баягы катып калган, столдун үстүнө жугуп калган нерсесин сонун тазалайт, а бул жагы микрофибра, сонун поверхностьтарды царапать этпей, аябай сонун тазалап берет. Бул Фаберликтин пылесосу. Бул паластагы, килемдеги жана ошондой эле дивандын үстүнө дак болуп калган, бир нерсе кир болуп калса, ошол жерди аябай сонун тазалап берет. Бул освежитель, бул духовка жуйм, идиш жуйм, туалет. Бул полдорду жууганы сонун жардам берет, жылтыратып, сонун кылып коет. Айнек, ал эми бул чаң. Ушул нерселердин баардыгы менен мен бүгүн уборка жасайм. Кыздар, кантип иштейм дей турган болсоңор, болгону өзүңөр эмне колдонгонуңарды ушинтип мага окшоп видеого тартып жөнөтөсүңөр жана ошондой эле покупательдерди регистрация кыласыңар, болду. Доставкасын, ал адамга белектерин компания баардыгы өзүнө ойлонуштуруп койгон. Силердин милдетиңер жөн гана ушул продукциялар бар экенин, качествосу сонун экенин консультанттарга, адамдарга, тааныштарга жеткирүү.